Ош шаарында бүгүн таңерте өзгөчө абал режиминдеги айрым тармактар ишин жандантты. Анын катарында курулуш материалдарын сатуучу базарлар дагы бар. Каладагы курулуш тармагына керектүү материалдардын борбору болгон Актайлак түйүнүнүн соодагерлери бүгүн жумушка келген. Жаз жай айларында шаарда жана региондордо курулуш иштери күчөп, карантинден улам калктын муктаждыгы жаралып турган. 1-ci maydan tartsa özgeçe kırdalılar girse dağı çoğu karabay. Kaza isteyen ellerde yani stroy materyalları da açıp elge gerekli tavarları da satıp kıymıldatıp duruyoruz. Yani özümüzde sırasan uçul rejim bilen maskalar bilen cürüyoruz. Aralıklar 1 metre 1,5 metrelikte her günümüz her yerde Сот 53 кызмат кылып атабыз. Сатуучуларга бардык эрежелер түшүндүрүлүп, бетқап тагынууну жана аралыкты сактоо базар жетекчилиги тарабынан эскертилген. Учурда сатып алуучулардын санасы бул убакытка чейин келген буйрутмалар гана ташылууда. Кала бийлиги иштей турган бардык тармактарга уруксат кагаздарын даярдап, карантиндик эрежелерди так сактоону милдеттендирди. Бүгүн курулуш материал базарды ачтык, бүгүн уруксат берип, 1-ci майдан өзгөчө абал экенине карабай Ruhsat bergen aybay jakşı oldu. Elge dağı jakşı oldu. Alganlarga üy salıp anda kuruluş işlerin kılgandar için de aybay jakşı bu. Şo biz açotkanda millettemelerde aldık moyunuzga. Düşündürdük satuvçularga distansan saktaganga bet kapçan jürgenge bar aytıldı. Шаардагы эпидемиологиялык кырдаал жана жаңы чечимдер боюнча кала башчысы Талабек Сарбашев бүгүнкү түз эфирден маалымат берди. Анда өлкөдөгү башка аймактар сыяктуу 7 тармак ишмердүүлүгүн жандантканын билдирди. Өнөр жай жана өндүрүш чөйрөсү, курулуш тармагы, транспорттук каражаттарды оңдоо жана тейлөө кызматын көрсөткөндөр, мамлекеттик жана жеке нотариустар, чач тараз салондор жана уруксат патенти берилген таксисттер, ишкерлердин санитардык чараларды так сактоо үчүн 7 мобилдик топ түзүлүп түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатканын белгиледи. Менен бирге эрежелерди сактабагандарга чара көрүлөрүн кошумчалады. Биз атайын 7 мобилдик группа түздүк. Азыр ошол ишканалардын жетекчилери менен дагы курулуш компаниялардын жетекчилери менен бүт ушул ачыла турган, биз уруксат бере турган ишканалардын жетекчилерин чакырып шаардык мэрияда сүйлөшүүлөр болду. Аларга түшүндүрүштөр да жүргүзүлдү. Атайын ошол врачтар тарабынан булар окутулду, үйрөтүлдү. Эми ошол жоопкерчилик ошол мекеме ишкананын жетекчилеринин өздөрүндө болот. Ошол санитардык гигиеналык нормаларды сактап, бет каап, антисептиктер менен камыс кылып ошол жумушчуларды коопсуздугун сакташ керек да. Каладагы транспорттук каражаттарды оңдоо жана тейлөө кызматын көрсөткөндөргө дагы уруксат берилген. Ал эми автоунаалардын тетигин саткан базарларга азырынча уруксат берилле элек. Уна жуучу жайларда кызматкерлер кардарларды кезеги менен тейлеп, санитардык талаптарды сактоого аракет кылууда. Бул тармактарда иштеген жарандар күнүмдүк тиричилик менен жан баккан соң карантиндик мезгилде колдоо болгонун билдирет. Бул кырдаалга карабастан 1-ci майда бизге ачып берген өтө жакшы болду. Биринчиден ушундай иштеп аткан бардык жумушчуларга күнүмдүк тиричилигин өткөрүп атат бардыгы. Бизде бардык эпидемика сакталат, бардыгы маска бар, антисептик бардыгын колдонуп атабыз. Бардыгыга чоң рахмат, жакшы болду ачылганы. Кардалдар Кудайга шүгүр келип атат эми. Эми башталды көбүнчө иш. Ачылган гана ишкана машиналар келип атат. Таксистерге эми уруксат берилиптир, таксистер келет. Анан ушул жакта жашаган машиналар келет. Өзгөчө абал сакталуу шаардын ичиндеги кыймылды чектеген убактылуу посттор алынган. Бирок райондон уруксаты кагазы жок унаалар киргизилбейт. Санитардык карантиндик посттор күчөтүлгөн тартипте. Абдумалик Базарбаев, Эламан Акбаев, жаңылыктар. Коомдук абал кырдаал кандай? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу кыргызстандыктар жана Ош шаарынын тургундары. Бүгүн Ош шаарында коронавирус илдетине чалдыккан оорулардын негизгисинен айыккандар көбөйүп атат. Жалпы Ош шаарында 111 ушул илдетке кабылган болсо, бүгүнкү күндө айыгып чыккандардын саны 72 болуп атат. Больницада жаткандардан 37 адам, тилекке каршы 2 адам көзү каза болду да. Андан сырткары бүгүнкү күндө обсервацияда 144 адам жатат. Аларды биз такай көзөмөлгө алып, ушул врачтардын көзөмөлүндө болуп атат. Негизгисинен ушул илдетке
çaldıkkan übüllerden biz şu açaklarda dargeler menen birgelikte gözömöl kılıp al jerde tınbay şu tınımsız dezinfekciya işlerini jasap gözömölgö alıp atabız. Bugünkü kunda epidemiyolojik abal Ош шаарында турукту десек болот. Контакт болгондор, байланышта болгондор толук Ош шаарында аныкталдыбы бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күндө жалпы Ош шаарында 335 адам контакттагылар биз аныктап, ошолордун ичинен 233'ü отрицательный чыкты, 102 ошол положительный чыкканды. Анан калгандарда контакттарды аныктап, ал ошол алгоритмге ылайык ошол атайын саламат сактоо министрлигинин буйругу чыккан, ошонун негизинде алар контакттан алынды. Рахмат. Эми бүгүнкү күндөн баштап кирген жаңы эрежелер, жаңы тартиптер боюнча айта кетсеңиз, негизинен кайсы тармактардын ишине уруксат берилди, алардын иштөө тартиби кандай болот? Айрыкча бүгүндөн баштап мына курулуш, соода саттык, калкты тейлөө, таксилерге уруксат берүүнүн жол-жоолору киргизилди да, ушул боюнча токтолуп кетсеңиз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, урматтуу жарандар, бүгүнкү күндө дагы биздин Ош шаарында, Бишкек шаарында, Жалал Абад шаарында ушул өзгөчө абал алынган жок, бирок мына өзүңөр массалык маалымат каражаттарынан угуп атасыздар, негизги өкмөт тарабынан негизги ишканаларга ушул уруксаттар берилип атат. Биз дагы ушул Ош шаарында айтып кете турган болсок, мына этап-этабы менен уруксат бере баштадык. Булар негизгисинен 7 чөйрөгө уруксат берилип атат. Биринчиси өнөр жай жана өндүрүш чөйрөсү, экинчиси курулуш чөйрөсүнө, үчүнчү транспорттук каражаттарды оңдоо жана тейлөө боюнча кызмат көрсөтүү чөйрөсүнө, төртүнчү жеке мамлекеттик нотариустардын кызмат көрсөтүүлөрү, бешинчиси соода чөйрөсүнө, алтынчы чач тараштар жана салондордун кызмат көрсөтүүлөрү, жетинчи мына уюшулган такси кызматтарына, булар баягы ушул атайын уруксаттары бар, патенттери бар таксисттерге биз уруксаттарды берип атабыз. Анан дагы суроолор болушу мүмкүн, эми баягындай патент төлөп, бирок жеке өздөрү мындай таксовать эткен таксистер болсо, биз алар шаардык мэрияга кат менен атайын кайрылса, биз уруксатты беребиз, аларга пропускадан жардам беребиз. Рахмат. Булар ошол эле мезгилде мен дагы айтышым керек, баягы санитардык нормаларды алар сактап, 2'den ашык адамдарды ошол машиналарына отургузбаш керек да. Бул дагы өздөрүнүн коопсуздугу үчүн эң керектүү. Мына санитардык нормаларды сакташ керек алар. Калкты тейлөөчү ишканалар, ошол чач кыркуу, курулуш тармагы, таксилерди, бул жергиликтүү бийлик тарабынан санитардык нормаларды сактоосу көзөмөл болот да. Биз атайын 7 мобилдик группа түздүк. Азыр ошол ишканалардын жетекчилери менен дагы, курулуш компаниялардын жетекчилери менен бүт ушул ачыла турган, биз уруксат бере турган ишканалардын жетекчилерин чакырып, шаардык мэрияда сүйлөшүүлөр болду. Аларга түшүндүрүштөр да жүргүзүлдү. Атайын ошол врачтар тарабынан булар окутулду, үйрөтүлдү. Эми ошол жоопкерчилик ошол мекеме ишкананын жетекчилеринин өздөрүндө болот. Ошол санитардык гигиеналык нормаларды сактап, бет каап, антисептиктер менен камсыз кылып, ошол жумушчуларды коопсуздугун алар сакташ керек да. Рахмат. Кийинки суроо бул Баткен облусунун тургуну суроо узатып жатат. Бүгүндөн баштап жумуштар жанданды деп жатат. Ош шаарына биз курулушта иштешибиз, барып иштей алабызбы, жумушка кайтууга эмне талап кылынат дейт? Эң туура суроо болуп атат. Бул бир эле Баткенден эмес, может биздин областтын башка райондорунан дагы ушундай кайрылуулар болушу мүмкүн. Себеби баягы курулуш компанияларда кызмат көрсөткөн өнөр жай ишканаларында негизгисинен ушул аймактардан келген жумушчулар болушу мүмкүн да. Биз кечээ ошол жетекчилерге, курулуш компаниялардын же болбосо өнөр жай ишканалардын жетекчилерине дагы туура түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Алар эгер ошол иштеген жумушчулардын тизмесин бере турган болсо, биз бул жерден атайын пропуска берип,
ошол уруксаттарды беребиз да. Бирок баягы айткандай эле жоопкерчилик ошол мекеме ишканасынын жетекчилеринде болот. Алар тизмени бизге берип, атайын кат менен кайрылыш керек. Рахмат. Бүгүндөн баштап өлкөбүздө өндүрүш ишканалары ачылды. Мен өзүмдүн жеке унам менен жумушка барсам болобу дейт шаардын ичинде. Эгер ошо иштеген, биз уруксат берген ишканада иштеген жумушчу боло турган болсо, бул дагы эрежени сактап, кат менен кайрылса, биз уруксатты беребиз. Рахмат. Такси каттамдары боюнча деле суроолор көп, ага токтолуп кеттиңиз. Кийинки суроо: урматтуу мэр, сизге дагы кайрылып жатам. Мен Разакова 42 жатаканасында батирде турам, 3 балам менен. Кече кечинде үйдүн ээси телефон чалып, чыккыла, бошотуп койгула дейт үйүн. Мен 3 балам менен каякка барам, ушул маселени чечип берүүңүздү суранам, деп суроо узатыптыр. Өткөндө дагы ушундай суроолор болгон. Биз атайын кайрылганбыз ушундай мезгилдерде. Азыр бүгүнкү күндө улуу Рамазан айында турабыз. Көптөгөн биздин жакшы жарандарыбыз ушундай соопчулук иштерди кылып, канча деген элдерге жардамды берип атат. Кудайдын ушундай улуу күндөрү, эгер ошол үйдүн ээси ушундай иш кылып аткан болсо, кууп чыгып аткан болсо, анда аябай туура эмес иш кылып атыптыр. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул жалпы бүгүнкү күндө Ош шаарында убактылуу ушул квартираларда жашап аткан жарандарга бир жакшы мамиле кылып, эгер колдон келсе мына 10 күн убакыт калып атат, ушул соопчулук иштерди кылсаңыздар үйдүн ээлери. Биз жакшы чоң рахмат айтпакпыз. Эгер сизге ошончолук акча керек болсо, ушул жаран үчүн биз шаардык мэрге жардам берели. Биз жардам бергенге даярбыз. Мен ойлоп атам, ушундай жарандар болсо, бизге кайрылсаңыздар, үй ээлерин биз буга чейин да көзөмөл кылганбыз, мындан ары катуураак көзөмөл кылбасак, булар кандай тартипте ушул үйлөрдү тапшырып атышат. Булардын патенттерин дагы биз текшерүүгө алып, мындан кийин мыйзам чегинде иштерди алып барышыбыз керек да. Анан биз сөзсүз эгер кыйналган үй бүлө болсо жардам берели. Рахмат. Кыйналган ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөр боюнча айрыкча азык түлүктөн жардам көрсөтүп жаткандыгына биз тынбай эле көрүп угуп жатабыз. Ошентсе дагы бүгүнкү күндө дагы деле гуманитардык жардам көрсөтүп уланып жатабы, шаарда азык түлүктөн кооптонууга негиз жокпу, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн абалы кандай болуп атат, ушулар боюнча да токтолуп кетсеңиз. Эми урматтуу шаардыктар, мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Биз ушул өзгөчө абал киргизилгенден бери бир топ шаардагы үй бүлөлөргө жардамдар берилип атат. Эң негизгиси мамлекет тарабынан көптөгөн үй бүлөлөргө жардамдар бериле баштады. Бүгүнкү күндө ушул мамлекет тарабынан, шаардык мэрия тарабынан ушул кайрымдуулук кылган жарандардан, бейөкмөттүк уюмдардан жалпысы биригип 43 миңге жакын үй бүлөгө биз жардамдар бердик да. Бүгүнкү күндө дагы мына 5 миңге жакын атайын ошол азык түлүк салынган баштыкчалар даярдалып атат. Биз эртең күнүнөн баштап дагы 5 миң адамга бере баштайбыз. Андан сырткары дагы бизде атайын мамлекет тарабынан берилген акчалар турат. Биз ошол квартальный комитеттер аркылуу ошол аймактык башкармалыкта башчылары тарабынан атайын ошол ар бир домдо комиссиялар түзүлгөн. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол комиссияга дагы кайрылат элем. Буга чейин да кайрылып жолугушууларды кылып атабыз, бирок ушул жардамга муктаж үй бүлөлөрдү мындай тактап, аныктап бизге тизмесин берсеңиздер, сөзсүз жардамдар берилет. Рахмат. Ынтымак телеканалынын журналисти Мимоза Жанбек кызы ушул азык түлүктөрдү жеткизүү боюнча суроо узатып жатат. Шаарда аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам көрсөтүп жатасыздар. Анаңыздарга рахмат. Бирок шаарда күнүмдүк жумушта иштеп жан баккан жарандарга да мэриядан азык түлүк таратылды. Алар даректүү жетип жатабы, өз көзөмөлүңүзгө алдыңызбы, деп суроо узатыптыр. Бул жерде ушул домкомдорго же болбосо квартальный комитеттерге кээ бир учурларда мындай нааразычылыктар пайда болуп калып атат да. Бир домго бир кап ун же болбосо 5 литр май берилди, же аз продукты берип койду, бул дом боюнча, деп ушундай сөздөр чыгып атат. Ал
Андай болушу мүмкүн эмес, себеп ошол комиссия берет, ошол домдун жардамга муктаж, же болсо көп балалуу үй бүлөнүн бири эки квартираны бериши мүмкүн. Ошол даректе ошол үйлөргө гана ошол жардамдар берилиши мүмкүн да. Биз эч качан бир домго бир кап же эки кап деп муну таштабайбыз. Ошо тизмеге ылайык жардамдар берилип атат да. Мен ошол мүмкүн да эң оор иш ошол квартальный комитеттер, дамкомдор, ошол жарандык комдорго мындай тийип атат. Биз алар менен жолугушууларды кылып, түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Ошол бул аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн же болбосо жетим жесирдин ырыскысын жеген эч качан оңбойт деп ойлойбуз. Бул боюнча биз түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Эми эл деген эл экен, баардыгына тегиз жетиш дагы кыйын болуп атат. Бирок ошол тизме боюнча жардамга муктажмын деген үй бүлөлөргө биз түнү күнү жардамдарды берип атабыз. Мындан ары дагы биз жардамдарды улантабыз. Биз ош шаарда жашаган тургундарды же болбосо шаардыга келип күнүмдүк тирчилигин кылып аткан жарандарды эч качан ачка калтырбайбыз. Бул боюнча биз толук мындай убада беребиз. Биз өзүбүздүн көзөмөлдөп алып, бизде резервдер бар. Мына муктаждарга жардамдарды улантабыз мындан ары дагы. Рахмат. Эми көпчүлүк мамлекеттер катары эле Кыргызстанда, анын ичинде Ош шаарында дагы мына кырдаалга байланыштуу шаардын казынасында бир топ тартыштыктар болушу болжолдонууда. Мэрия бул багытта антикриздик программа иштеп чыктыбы? Канча каражат шаардык казынага түшпөй калышы кооптуулугу бар? Эң туура суроо болуп атат. Бул боюнча эми бир эле Ош шаарында же болбосо Кыргызстанда эмес, бүт дүйнө жүзү мындай экономикасы аркага кетип атат десек болот да. Бул боюнча биздин Кыргызстанда дагы мына атайын президентибиз, өкмөт башчыбыз Мухаметкалы Жүсүпов тынбай бизге ушул тапшырмаларды берип жыйындарды өткөзүп атабыз. Биз дагы атайын Ош шаарында ошол тиешелүү мамлекеттик органдар менен, бизде экономика отдели менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, мына Ош шаарында дагы мына болжолдуу жергиликтүү бюджеттин казынасына 150 миллион сом түшпөй калышы күтүлүп атат да. Бирок биз атайын адистерге тапшырма бердик, антикризистик программа иштеп чыктык, ошонун үстүндө иштерди алып барып атат. Негизгисинде мына өзүңүздөр көрүп болгондой, мына билим берүү тармагында жаш балдарга баягындай ысык тамак, шашка тамак берилет эле. Ушунун эсебинен мына маданий иш чараларды өткөзгөнгө кетилген атайын бюджеттин акчалары каралат эле. Ушуларды биз бүт карап, бюджетке кайра өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Негизгисинен ушул 150 миллиондун 50 миллионго жакын акчасын биз бүгүнкү күндө ордун толуктап атабыз да. Андан сырткары эми биз Кудай берсе мына буга чейин деле айтып келгенбиз. Жакын арада мынау УНА курулуш ишканасы дагы мындай ишке кирет. Андан сырткары кыргыз текстиль ишканасы дагы мына быйыл ишке киргизебиз деп атабыз. Буюрса ошол жекешкерлер менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Жаңы жумуш орундарын түзүп, Кудай буюрса жыл аягына чейин биз ушул жоготууларды мындай толуктап, анан эң негизгиси ушул салык кызматына да тапшырманы берип атабыз. Буга чейинки баягы көмүскө салыктарды дагы карап, ушул жергиликтүү бюджетти толуктоо боюнча иштерди алып барабыз буюрса. Бирок ошо 150 миллион сом жергиликтүү бюджетке мындай түшпөй калышы күтүлүп атат. Рахмат. Гүлбайра Насердинова суроо жазып жатат социалдык баракчабыз аркылуу. Урматтуу Талайбек Насырбекович, Туран микрорайонунда Крылов, Набиев, Исабаев, Южный көчөлөрүндө унаалар, жашоочулар карантин болбогондой эле каптап жатат. Баардыгы көчөдө маскасы жок жүрөт, балдар ойноп эле жүрүшөт каалагандай. Ушул туурабы дейт? Эң туура эмес. Эми биз мына жалпы шаардыктар деле эл деле күбө болуп атасыздар. Атайын ушул квартальный комитеттер, укук коргоо органдары менен айрыкча милиция кызматкерлери менен биргеликте түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз, түнү күнү айтып атабыз. Эл өзү деле түшүнүп калды. Ушу мына акыркы 10 күн убакыт калып атат. Ушуну тартипте сактап берсе болот эле. Бирок тилекке каршы мына күн ысыгандан бери ушул үйүнөн чыгып көчөгө чыгып алган жарандарыбыз көбөйүп атат да. Бул боюнча биз түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Эми эл деген эл экен, мындай чыккандар көбөйүп атат. Айрыкча мына бүгүн 1 майдан кээ бир ишканаларга уруксат бергенине байланыштуу көптөгөн адамдар мындай чыгып атат. Азыр биз
Geçe atayın şahırdık içkişler başkarımı alın kaçışısı menen ceyin ötközüp tapşırmanı verdik. Şu eller tertipte saktasın, üylerinden çıkmaya oturup versin degen de talaplarda koyu atağızda. Ben mümkünçlükten faydalanan dağı şahırlıklarla kayırlat elem. Buna bir mümkünce biz şu orunu illetti, Kuday Bülüs'ü azaytıp kaldık. Kontaktarda taktap kaldık, eme uçuları ayırıp çıkanga çeyin. Köçüge çıkpay dağı bir 10 gün çıda oturup verseğinizdir. Biz toluk muna Kuday Bülüs'ü şu illetlerine ayrılat elek deyin oydağızda. 13 Mayıs'a çeyin oşlarındağı özgü çaval ulanat da bugün işkanlarına ruhsat verilgen menin bar bir okkor organları tarafından, jergütü bilgi tarafından gözüm böl Ben bana sözün başında aytpadım Ömürün. O şaharında özgü çaval alıngan jok. Eğer oşunda mizam uzman jarandar bolsa, alar sözsüz jawapka tartılat, ştraftar salınat. Oşun üçün bayağı tura düşünmenin kabul alıp, şu tartipti saktap berse jakşı olmak. Biz bayağı teşeli uğana mekeme işkanalarga atayın mizam çeyinde ruhsatlardı berip atarız. Kalgan jarandar üçün özgü çaval alın elekti. Rahmat. Жылдыз Турганбаева сурап жатат. Саламатсыздарбы? Азыркы Кырдаалда элдин баары жумушу жок. Коронавирустан, карантинден кыйналып турганда кичинекей соода, азык-түлүк түйүндөрүн эмнеге жаптыртып, алдыртып жатасыздар? Ал жерден көпчүлүк үй бүлөсүн багат дейт. Биз бүгүнкүндө жеке баягында кичинекей азык-түлүк саткан магазиндерде Aldırganımız yok, onlar işte atat vardı olu. Bırak kebir ki bayağı ursat albay yoldun boyuna azık tülük emez. Çünkü köy bir konteynerlerde koyu alınan cevolması ursatı yok. Şunday kürkölerde atayın bizde municipal işkanalar anonimle şahardın tazalı işlerini cürgüzü atat. Onlar da alıp tazalı atat. Anon bırak azık tülük satkan magazinleri geç kaçat diye Көрүнүк жарнактар боюнча дагы суроо болду эле өткөндө шаардагы дүкөндөр жабылып турган, иштебей турган ишканалардын сырткы жарнактарын чечип жийип кетти депчи, ушуга токтолуп кетсеңиз. Урматтуу шаардыктар, урматтуу ишкерлер, ушул бизде атайын муниципалдык ишкана бар, ушул көрүнүк жарнактар менен иш алып барган ишкана. Буга чейин биз ушул İllet baştalığına çeyim bile bu işlerde baştağımızda. Başta bu şardın da kızıkçılığı için eskertülerde verilgen, ruhsat alıp onun mizamları sakta bilgiler dediğimizde. Şunla tileke karşı şarda ayavayımda görünek çarnaklar, cevolosu eskilik jetken görünek çarnaklar bugün günde ayavay güveyip getirdi de. Onun bunlar bardığı eskertini verip mizam çeyimde oşol görünek çarnaklar da alıp tazala atacak. Ben öyle miyim? Bunu işkiller tura düşünümünün kavla alıp, buna, bu da birisi iş baştalgandayın. Şu biz koyulan talaplarda saktap, bayanda görünük canlıklardan sapatlarına gömül bulup, jakşına kayalıp ilip koysa, bu şağırımızın körükü, cevolası, oşul işkananın özünün de bunday jakşı bunday görünüş için buna bir bunday ıngaylı şartlar tüzületile deyim oydağızda. Yani көп нарасыктар болот деп мен да окуп угуп атам, бирок бул тартип сөз болуш керек, шаар оңолуш керек. Рахмат. Анда биздин убактыбыз соңуна чыгып бараткандыгына байланыштуу сизге жыйынтыктоочу сөз берейин. Жалпы эле шаардыктарга кайрылуу, ошондой эле бүгүндөн баштап иштеп баштаган ишкана ээлерине, такси кызматтарына өзүңүздүн айтар сөзүңүз болсо эфирден кайрылып кетсеңиз болот. Урматтуу шаардыктар, урматтуу шаардын тургундары, коноктору, ушуга чейин биз койгон талаптарды, медицина кызматкерлери, укук коргоо органдары койгон талаптарды туура түшүнүү менен ушул сактап, тартип сактап отуруп бердиңиздер. Мен баардыгыңыздарга ыраазычылык билдирем. Улуу Рамазан айында сиздер менен жолугуп турабыз. Ушул Улуу Рамазан айында кандай тилек максат кылсаңыздар баардыгы орундалсын, туткан орозоңуздар кабыл болсун, үй бүлөңүздөрдө жакшылыктар болсун, тынчылык, токчулук болсун. Эң негизгиси биздин кыргыз мамлекетибизди да Кудайым кылды. Ушу кыргыз мамлекетибизде дайыма өнүгү өсүү болсун. Ушул илдеттен жалпы дүйнө эли, анын ичинде биздин кыргыз элибиз дагы, Кыргызстандын тургундары дагы ушул илдеттен тез айыгып, эч качан ушул
Bundan ara ушул орундун саны көбөйбөсүн демекчимин да. Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой бизде Ош шаарында 13 майга чейин сөзгөчө абал узартылды. Биз этап-этап менен Кудай бирсе бардык ишканаларга, соода түйүндөрүнө бүгүн уруксат берилбеген ишканаларга да акындык менен уруксатты бере баштайбыз. Атайын графиктин негизинде ошону туура түшүнүп өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөрдүн коопсуздугу үчүн мындан ары дагы тартипти сактап отуруп берсеңиздер, мына бүгүнкү окшоп ушундай ушул илдеттен айрылганга бир топ жакшы шарттар түзүлмөктө. Мен баардыгыңыздарга жакшылык каалайм. Рахмат сизге чоң, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио көрөрмандар. Бүгүнкү күндөгү Ош шаарындагы жалпы эле өзгөчө абал, азык түлүк жеткизүү, элдин маанайы, бүгүндөн тарта иштеп баштаган ишканалардын кандай аракеттер менен, кандай уруксаттар менен иштөөсү тууралуу, ошондой эле сиздер тараптан келген суроолорго бүгүн Ош шаарынын мэри Сарыбаш Талабек Насырбекович жооп берди.